Майрамкүл Жумабаева менен маркум жолдошунун ортосунда жашы жете элек үч кыз бар. Бирок ошол үч кичинекей кыз атасына тиешелүү үйдөн өз үлүшүн ала албай, ушул күнгө чейин балдар үйүндө күн кечирип келет. Анткени алардын атасынын мүлкүн Алдоо жолу менен анын бир тууган агасы жана биринчи никесинен төрөлгөн баласы өздөрүнө өткөрүп алган. 16 июнь 2013 жылы анын кылган аракетине жооп бере албагандыгын билип, анын 600 квадрат метр жерин алыш үчүн аны Алдоо жолу менен андан ишенимга жаздырып алган экенбиз. Кылмыш жазасы кодексинин 209-беренесинин 3-чү бөлүмүндөгү кылмышты жасап турабыз. Тактап айтканда, алдамчылык кылып ишенимге кыйнаттык менен кирип, башка бирөөнүн мүлкүн олуттуу өлчөмдө ээлеп алуу менен аны ал мүлкүн ажыраткан экенбиз. Алар кылган кылмышын мойнуна алып, бирок мөөнөтү өткөндүгүнө байланыштуу ишти кыскартууну суранышты. Жетим калган үч кыз мурас мүлккө ээ болуу үчүн айыпталуучулардын кылмышы аныкталып, үч кыз жабырлануучу катары табылыш керек эле. Бүгүнкү сот процессинде дал ушул маселелер каралууда. Маркум Барчын Булайттын үч кызы жашы жете электигине байланыштуу энесин мыйзамдуу өкүл кылып таанып берүүбүздү суранамын. 1 000 000 чыгым өндүрүп бериңиздер өтүрөм. Жолу? Жогоруда айтып кеттим, мен жабырлануу үчүн жана жабырлануу үчүн жактоосун өтүнүч толугу менен колдойм. Ортодо болгон талаш тартыш бүттү. Ошо жабырлануучуларга чечим берүү боюнча. Сиздики деле ошого эле өтүнүчтөр мен баардык айтылат. Метпелеон он тиштүүбүз. Окшош эле экен, э? Ооба, окшош эле. Мамлекеттик айыптоочунун, жактоочумуздун үчөөнү окшош экен. Ал өтүнүчтү канааттандырабыз. Жабырлануучулар катары мына Бугубаева Баризжан, Бугубаева Ханыкей, Бугубаева Гүлназ ушул кыздарыбыздын укугу бузулган экен. Жана анын тактикага алган чечимдери бар иш материалдарында. Ошондуктан алар дагы жабырлануучу катары табылат. Алардын мыйзамдуу өкүлү катары, энеси катары өзүңүз сотто отурумда катыша беребиз. Каза болгон жолдошуна тиешелүү үйдөн үч кызынын үлүшүн ала албай 8 жылдан бери соттошуп келген биздин, тактап айтканда УТРКнын акысыз адвокат программасынын каарманы Майрамкүл Жумабаеванын иши бүгүн Бишкек шаарына караштуу Октябрь райондук сотунда каралууда. Анын үч кызын жабырлануучу катары таап берүү боюнча өтүнүчү ачык сот залында канааттандырылып, ал эми калган өтүнүчтөрүн боюнча чечим чыгаруу үчүн төрагалык кылуучу судьяны Адырбек Токтосунов ишке кирип кетти. Биз азыр анын жыйынтыгын күтүүдөбүз. Кылмышын мойнуна алган айыпталуучулардын иши мөөнөтү өткөндүгүнө байланыштуу кыскартылып, алар кылмыш жообуна тартылуудан бошотулду. Кыргыз Республикасынын Кылмыш жаза кодексинин 58-беренесинин 1-бөлүгүнүн 2-пунктунун негизинде кылмыш куугунтуктон эскирүү мөөнөттөр өткөндүгүнө байланыштуу кылмыш жаза жоопкерчилигинен бошотулушуп, кылмыш иш Кыргыз Республикасынын Кылмыш жаза процессуалдык кодексинин 27-беренесинин 1-бөлүгүнүн 12-пунктунун негизинде кыскартылсын. Ал эми Жумабаева, сиздин материалдык, моралдык зыянды өндүрүү боюнча жана мурас боюнча, кыймылсыз мүлк боюнча маселелерди чечүү үчүн жарандык сот өндүрүш тартибинде сотко кайрылууга укуктуу экениңизди түшүндүрөм. Бардык мамлекеттик алымдан сиз бошотулас, мыйзамдын талабына ылайык мына мөөнөттөр дагы ушул токтом чыккан күндөн баштап эсептелинет. Сизге да түшүнүктүүбү? Ал боюнча дагы сиз ушундай укугуңуз бар. Бул чечимдин негизинде үч кыздын мураска ээ болуу маселеси мындан ары жарандык тартипте каралат.